Туугандары мага чалып, ушундай куттукташып айтышып ушул. Чоң энесин улуттук валютадан көргөн Курманжан датканын кыбыралары төбөсү көккө жеткенче Алай ханышасынын урпактары экенине сыймыктанышат. Ал адыгиненин муңгуш уруусунан болгондуктан, азыркыга чейин урпактары тараган аймактардан келип, туугандашып табышууну каалап издегендер бар. Беш баладан тараган балдар Алайда, Кара Кулжада, Үрүмчүдө, Алтайда, ал тургай Ооганстандын алыскы аймактарында да отурукташкан. Уулдары Абдылдабек менен Асанбектин чеберелери учурда Бишкекте турушат. Байманаттын урпактары деп убагында ушундай куугунтук алып, 86-жылга чейин биз дагы ачтан аябагат элек. Апам тирүү кезинде, ушу эгемен Советтер Союзунун акыркы жылдарында 300дөн ашык биздин урпактар деп, бир эле менин атамдын урпактары 300дөн ашып калды дечү эле. Ошондуктан Алымбек датканын беш баласынан азыр тарагандар өтө эле көп. Тарыхчы Кыяз Молдокасымов Ташкенттеги архивден Курманжан датканын орустарга жазган каттарынын жана өз колу менен мөөрү түшүрүлгөн иш кагаздардын көчүрмөсүн алып келген. Анда араб арибиндеги каттын түп нускасы менен орус тилине котормосу бар. Маанисинде Камчыбекти дарга асууда анын ак экени, Алымбек датка менен анын балдарынын өз элине чыккынчылыгын кылбаганын далилдеп жазылган. Тарыхта Курманжан датка кайраттуу, эрктүү аял катары калганы менен, жолдошу Алымбек даткадан, уулдары Абдылдабек менен Батырбектен айрылган аз келгенсип, Камчыбекти дарга асылып жатканда жүрөгү сыздап, кан жуткан оор тагдырын көпчүлүк биле бербейт. Курманжан датканы андай жазганына карабай, Курманжан датканы ушунчалык аброюн түшүрөбүз деп, падышалык орусия Камчыбекти дарга асып, Махмутбек менен Мырзапаязды Сибирге сүргүнгө айдап, ал жакта 2 жыл жүрүп, анан кайра Курманжан даткан ушул каттар аркылуу кайтып келген 1897-жылы. Ошон үчүн Курманжан датканын бул өмүрү дагы өтө трагедиялуу болгон, бир чети аябагандай даңазалуу болгон. Бул эң алгачкы. Кыргыз сомунун түптөлүшү өлкө эгемендик алгандан кийинки 1993-жылы башталган. Анда атайын жумушчу топ Курманжан датканы 50 сомго чагылдырууну бир добуштан колдогон. Андан бери 50 сомдук купюра төрт жолу жаңыртылды. 50 сомдук банкнотабыз дагы бара бара жаңыланат, жаңы сериясы менен чыгат. Бул абдан баягы, орусча айтканда, плавный метод менен өтөт. Себеби дегенде, бул азыркы төртүнчү өркүндөтүлгөн сериядагы колдонуп келаткан банкноталарыбыз эскилиги жетип, анан жүгүртүүдөн алынганда жаңы банкноталар басылып чыга алат. Датканын өмүр таржыбалында болгону эки сүрөтү бар. Анын бирин Ош уездинин кызматкери, экинчисин финляндиялык полковник Карл Маннергейм тарткан. Учурда Бишкекте Курманжан датканын эстелиги, анын атындагы көчө бар. Ал эми Ош облусунун Алай районундагы Гүлчөдө атайын музейи жаңыланган. Улуттук валюталарда кыргызды даңазалаган улуу инсандар менен катар ар бир областтагы атактуу жерлер да акча бирдикке түшүрүлгөн. Анын сапаты эл аралык талаптарга толук түрдө жооп берип, көп сынактарда кыргыз сому кооздугу жагынан өзгөчөлөнүп, алдыңкы орундарды ээлеп келет. Элиза Нурматова, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.